Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы жаамат. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бул жерде Бишкек шаары Сокулук району боюнча биринчи жолу породистый тооктор боюнча выставка болуп атат. Азыр ошол жака барып видеого тартып, ошол кайсындай тоокторду багат экен, ошол жөнүндө силерге кененирээк маалымат беребиз азыр барып. Алейкум, урматтуу жалпы жаамат, мынакей өзүңөр көрүп тургандардй Бишкек шаары боюнча Сокулук районунда биринчи жолу выставка тоок, таза кандуу тооктор боюнча маалыматтар берип, бул байке менен кичине кененирээк маалымат алам. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен атым Тайпул Бернис Осмоналиевич. Бул тоокторду браманы кызыгып баштаганыма где-то бир 5 жыл болуп калды. Европадан, Турциядан, биринчи Россиядан алып келчүк, кийин уже Турциядан, уже Румынияга өттүк. Европанын стандартына Кудай буйрукса жетейли деген ниет бар. Иншалла. Бул өзүңүздүн тоокторуңуз боюнча булар кандай? Берки биздин кыргыз тоокторго караганда өзүнүн да өзгөчөлүктөрү барбы булардын? Өзгөчөлүктөрү булар кооздугу менен эле айырмаланат негизи. Анан чоңдугу. Бул жерде канча түрдүү тоок бар азыр бул жерде? Бул жерде азыр бул голубой куропатчатый брама. Бул куропатчатый браман тоогу. Тоогу, э? Бул голубополевый, тиги светлый голубой. Ушулар эми грамоталарды алып жакшы ийгиликтер жаратып аткан экенсиздер да. Булар эми негизи бул биринчиси башталыш. Өзүнүн өзгөчөлүктөрү боюнча булар эмне, жумурткалуу боюнчабы, же болбосо эт багытындабы? Негизи эти деле жакшы. Эң максимально 7-8 килограммга чейин барат короздору. Тооктору 4-5 килограммга чейин. 4-5 килограмм. Булар жумурткалар ошо эми жумурткалары кадимкиле тооктой эле туйт. Кадимкиле 7 айда уже 8 айда уже жумуртка кирет булар. Берки кичинекей тооктордой болуп булар бири-бирине эме кылганда кандай кыйынчылыктар болбойбу? Жок. Кыйынчылык деле болбойт, эми көнүп калганбыз да биз. Эми бул тооктордун ценасы, стоимосту канчага чейин өсөт эми бул? Булардын негизи мен быйыл выставка кеч болуп калган үчүн көп эле тоокторум кетип калды. Көбүнчө эле Өзбекстан, Тажикстан сатып аттык. Эң максимально $300 чейин сатып. Булар урушкан тооктордойбу же урушпайбы булар, Жок, булар урушпайт. Урушпайт, э? Булар жапай сыяктуу мына жайдары тооктой секирип бир жерден учпайт эле. 1 метрлик эле мондай 1-1,5 метр клеткада кармаса болот. Мунун ошондо бир тоогу канчага чейин саттыңыз? Баасы жумурткаларын канчадан сатасыңар? Жумурткаларын көбүнчө эле жөжө сатабыз ошо. Жөжөбү? Жөжө чоңойтуп эле сатканыбыз бизге выгодно да, чынын айтканда. Булар өздөрү да басып чыгарабы? Өздөрү деле басат, бирок биз инкубаторго эле салып ачып. Инкубаторго, жакшы экен. Ушул тооктун баары сиздики турбайбы, могу жердеги тоок? Булар мен. Дагы мындан дагы башка нерселери менен эме кыласыздарбы же только тоок? Бул хобби, чисто жумуштан кийинки. Жумуштан кийинки, жакшы. Мынакей урматтуу жаамат, өздөрүң көрүп тургандагыдай ушунда Кыргызстанда биринчи жолу выставка породистый тооктор боюнча ушул байкебиз өзүнүн тооктору боюнча маалымат берди. Рахмат, ассаламу алейкум. Кыргызстандан Баланчанын линиясы, Бактиярдын линиясы, мен ошол жазганым бар. Мынакей момундай выставкалар болуп атат. Ошолор биздин мисалы. Брама. Кыргызстан боюнча ушундай Брама тооктор биринчи жолу выставка болуп атат.
эмилге болду. Анан кийин баягы балдар эми кылалы мен жетиштеп. Сүйлөгөн мен болдум ачык айтканда. Бул жерде таза калыс өттү. Калысты дагы баягы кургой берди. Эмен. Мен шынын айтсам, Анан бул жерден деген баягы экен. Биякта жалаңына кыргыздар чогулуп алыппыз. Бул жерде биздин аксакалдар бар. Ошол анан эми баягы ынтымагы үзүлбөй мен деле 2 ай болду алып атканымачы. Биринчи жолу мына Жумал байкеден барып жумуш калдым. Ошол менен башталып кетти. Кызыгуу болду. Өзүм таптайм. Салдын федерациясы гостренердим. Ошондой жетектеп жүрөм ачыгын айтканда. Анан мындай организаторский иштерди билем. Эчтеке болсо да организовать этелдер, балдар менен. Ошол да чоң рахмат. Түнү менен жазадым моулардын баарын, спонсор секциялардын баарын. Чынын айтканда Алла разы болсун. Ошо менен Алла разы болсун. Көпчүлүк келбей калды. ошо сиз айткандай сомнение менен болуп калды. Ошода да болуп калды көп нерсе. Тооктор боюнча маалымат берип коесузбу кичине сүйлөп? Сиз кайсы деме? Мен өз визиттин Нурлан Дожогом. В общем, мен бүгүн выставка көргөзмө болуп биринчи жакшы өттү. Эми көбү кетип калдым. Азыр сиздер видео алып аткан эми бул жерде да турбак. Эгерде biraz эмерек болгондо баары болмок. Буйруса биринчиси жакшы эле өттү деген ойдомун. Баардык баккан адамдарды, ушул группалардагы кызыккан тоок сүйүүчүлөрдүн үлөсүн ишке ашырдык деп ойлойбуз. Эми менин оюмча биринчи эмеге жомусу жаман эмес, жакшы эле өттү. Бул негизи бул Брама деген пародоста бул, ошол эмне себебинен булар өзгөчөлөнүп турат башка тооктордон? Эт багытында, умуртка багытындагы, декоративдүү деп коюшат. Ошол багытында тооктор. Эми баардыгын өзүнүн ошо стандарттарына карап бааланды. Ошол ушинтип бүгүн көргөзмөбүздү өткөрүп алдык. Мындай алгачкы көргөзмөлөр биринчи жолу болуп жатат окшойт Кыргызстан боюнча. Ооба, биринчи жолу өтүп атат. Биринчи жолу. Мындан кийин буйруса дагы такай өткөрүп турабыз. Бул тоокторду Кыргызстан боюнча мурун байкап жүргөнбүз. Эт багытында, ошо жумуртка багытында бул ар бир тооктун ошо өзүнүн суммасы канчага чейин тура алат? Бул канчага чейин баасы? Кандын тазалыгынан эме кылат, көз каранды. Кандын тазалыгы. Мисалы таза кандуулар 5000ден уже жогору. Бир козунун баасы турбайбы? Ким кайсы эмеге чапса да, мисалы буудайга чабат, этке чабат, ушундай. Сиз өзүңүз ошо эмеде калыстар болуп эметип турбайсызбы, тоок боюнча бүт эмелердин толук маалыматтары билет экенсиз, Бүгүн 4 калыс болдук. 4 калыстар бирөөсү ушу. Ал ошо эмеден жеңүүчү кайсы тоок эң таза кандуу, анан жакшы тоок болуп далилденди? Жеңүүчүлөрдөн азыр булар болду. Моларбы? Булардан ошо. Булар ушун не породалар булар? Крапач? Куропатчатай. Брама деп коет. Акрас куропатчатай. Бул ВСО деген тоого. Булар куропатчатай. Морознор. Буларчы? Момда. Ушунун баары эле бир эле породадагыбы же ар кайсы порода? Бир эле порода, акрастары ар кандай. Акрастары жана светлый, чёрный. И түстөрү ар кандай. Бул Светлый. Светлый, Светлая брамасы. Аркынысы светло-голубое. Светлый-голубое? Светло-голубой окрас деп коет. Мына ошол светло-голубой окрастын эмеси Пороз, да? Бул ВСО деп коет. Пороз. Светлый брама, тетигил. Лосось. Лосось?
негизи мындан кийин дагы башка кандай пландарыңыз бар ушул породистый тоокторду көбөйтүү боюнча? Буюрса фонд түзмөй болдук. Ушул тоок сүйүүчүлөр ушул порода тооктордун фондун түзүп туруп, дагы бир чоң масштабтуу эмени өткөрөлү деген мына азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Жакшы бир дагы жогорку деңгээлде, областтык деңгээлде азыр могу жерде Чүй тарап эле болуп калып атат. Чүй талас эле. 7 областтан тоок сүйүүчүлөр ошол келип. Азыр кайсы канча областтан келди Башка тооктор? дагы мамлекеттерди да чакырганга аракет кылабыз. Ушундай сүйлөштүк да азыр. Жакшы. Азыр Кыргызстан ичиле. Кыргызстан ичеле? Талас болду. Талас. Бишкек талас. Рахмат. Ошо мынакей өздөрүңөр көрүп тургандагыдай Кыргызстанда жакшы породистый тоокторду көбөйтүү максатында мындайкы өзүнчө выставкалар өтүп, ушундай жакшы кыргыз бир туугандарыбыз ушундай породистый тоокторду көбөйтүп багып жатыпты.